Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу айымдар жана мырзалар! Автокараоке долбоору бир гана сиздер үчүн. Баардык өнөктөштөрүбүзгө ыраазычылык билдиребиз. Жолго чыксаң, жорго мин. Менин жоргом буюрса эфирге даяр. Анда эмесе кеттик. Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу телекөрүүчүлөр! Коомдук биринчи канал жана Нурбаевс Лайф YouTube каналы, Автокараоке долбоору. Бүгүн бизде конокто Музаман тобу. Жигиттерди кол чабуулар менен тосоңуздар! Көргөнүмдө көчөдөн көңүл оттой көзөлгөн. Көк сулум деп ырдаштан. Койчу ай. Кемин чиркин өтөдөн. Өңүмдө эмес, түшүмдө болдум, өмүр өтөмүн ай. Илбесиндей басканың, иймерилген каштарың, кайдан мага көрүндүң ой, карегимди жаштадың э. Боруп элең асканын, боюм ылдый таштадым, түгөнгүр кайдан көрүндүң ой, түшүп кеттиң асманым э. Могу кол монткенде соскондо батпай калат экен да, могу терезени түшүрүп алып. Ачылды. Түшүрүп алып, кол чыгарып турбаймынбы э. Маи кызматкерлерин урабы? Салам алейкум, кол чабуулар, достор! Ошол күндөн өмүрдөн. Өмүрдөн. Ой мүдөмдү төрт бөлөм. Канталамай турмушта кайра кайра өрттөнөм, жанар тоого жамгыр болой, дагы канча өрттөнөм ай. Илбесиндей басканың, иймерилген каштарың, кайдан мага көрүндүң ой, карегимди жаштадың э. Боруп элең асканын, боюм ылдый таштадым, түгөнгүр кайдан көрүндүң ой, түшүп кеттиң асманым э. Эй, бүтүп калды. Эй, бале. Өзүбүзгө өзүбүз кол чаап коелу э. Өзүңөр чапкыла. Телекөрүүчүлөр, сиздер деле кол чаап коюңуздар. Элдер го чаап атат, чапмак турсун бийлеп. Бизде, достор, Музаман тобу. Саламатсыздарбы? Көптөн күткөн, эки жолу чакыр, үчүнчү жолу чакырып атам. Буга чейин эки жолу балдар келбей коюшкан. Бут дагы эле аяк эле экен. Аксайдын буту ооруп калып келе алышпай, анан бүгүн күтүп дегендей. Музаман тобу бизде конокто. Кандайсыңар, жигиттер? Жакшы. Жакшы. Өзүңүз? Абдан кубанычтамын силерди көргөнүмө. Биз дагы. Мен буга чейин эки жолу жана жогоруда айткандай тартабыз деп, шартка байланыштуу менден кичине катачылыктар кетип калды, жетишпей калып жакпа, кечирим сурайбыз. Бирок күткөн коноктордонсуздар. Келдик. Кандайсыңар, эмне жаңылык? Бала келбес. Ушул машинага биз дагы отурар бекенбиз деп кыялданбай эле батып отуруп атабыз. Алым кулду эптеп түртүп отурбуз. Отургандан кийин мына гитаранын курсагын Ол мага камераны кара. Прическам кандай экен, жаңы прическам деп элечи. Жакшы. Баягы 2 жума мурун тартмак эмес белек, ошондо эле жасаган дейт го э. Э, ошол бойдон. Ошол уктабай, түз уктап. Жакшы, сүйлөп эле. Аксай, тааныштырып коеюн э. Аксай, Алымкул э. Э, Алымкул. Алымкул, Аксай. Тариэл. Тариэл мырза. Жигиттер, акыркы жаңылык, анан буюрса. Акыркы жаңылык. Боло турган жаңылыктар еще э, буюрса. Акыркы жаңылыгыбыз азыр эле Свежий. аткарып өткөн ырыбыз, «Сезимдешим» деген жаңы чыгармабыз. Ыр эмне болуп жаралды, качан жаралды? Асмандар кулап э. Ташадым деп. Бул ыр негизи Максат Кулуев деген акын, актер, акын, дөкмө акын байкебиз бар, ошонун чыгармасы. Мурда Мурадил Сагыналиев деген байкебиз аткарчу, кийин бизге ушундай эме тийип. Раматылык байке. Байкебиз. Анан биз ушуну ырдап чыктык жаңыча кылып, кудай буюрса, 2019. Экөөбүз жаздырып, тартпай калды беле же бирдеме болгон? Клип тартам деп жүрүп. Тартпай калган. Анан ошо эскерүү кечесинде биринчи жолу аткардык. Кудай буюрса, 2019-дун январь айынан баштап жалпы элдин сынына кое бердик. Клип тартылдыбы? Жок, Жок, ырды кое бердик. Эми клипти тарталы деп азыр сал арыктап алыш керек болуп атат. Азыр. Кичине бир аз вес таштап алыш керек болот. Вес таштап да. Кой, эл кайсы жерде экенибизди айтып коелу, өзбек экен деп ойлоп калбасын бизди. Булар эмне эле таштадым деп атат. Элдер өздөрү табат, ойлонуп комментарийге жазат. 1xBet букмекер конторасы. 1xBet приложениясын көчүрүү үчүн видеонун астындагы шилтемени бас. Ылдый түшүп, «Мобильное приложение» дегенди басасыз. Бул приложенияны Android жана iOS дүкөнүнөн көчүрсөңүз болот. Жүктөгөндөн кийин эң жөнөкөй регистрацияны тандайсыз. Биздин өлкө Кыргызстанды тандайбыз жана кыргыз валютасын. Логин жана паролду сактап, приложенияга киребиз. Акчаны толтуруш үчүн «Пополнить счет» бөлүкчөсүнө киресиз. Ошондой эле уткан акчаңызды чыгарып алсаңыз болот. 1xBet менен ойлонбой туруп ставка кой. Кененирээк маалымат көрсөтүлгөн номер боюнча. 1xBet, ишенимдүү букмекер. Видеонун астындагы шилтемени бас. Звук болгон ушундай эле болуш керек. Пальцы. Бердибек Алпалов. Жүзүңдү салкын жел аймалап, бульварда келе жатсам. Бүт эле аймалап таштап. Угулат музыка жай гана. Баштан өткөн. Жай гана, жай гана жүрөк эргитип, көңүл сергитип, угулса музыка жай гана, жай гана, жай гана жаңырып, музыка шаңданар. Бассак көчөдө жай гана, жай гана айланар. Сен турдуң селкинин жанында, сүйүүнүн таңында. Кыялда карегим көздөрүң, бал ширин сөздөр жүрөк эргитип, көңүл сергитип, угулса музыка кайрадан жай гана, жай гана. Сүйөм сени, чыныгы сүйөм сени. Жүзүңдү салкын жел аймалап, бульварда келе жатсам, күтөм сени, чыныгы күтөм сени. Жүзүңдү салкын жел аймалап, бульварда келе жатсам. Туура айтканда. Жел аймалап. Сүйөм сени, чыныгы сүйөм сени. Жүзүңдү салкын жел аймалап, бульварда келе жатсам. Жүзүңдү салкын жел аймалап, бульварда келе жатсам, бульварда келе жатсам. Ошо ушундай. Хор ырдагандай болду. Кайсы жылы, кайсы жылдары чыккан? Керимбек Алканов деген байке бар, Кочкордон болот. Бул негизи ырдын тарыхы «Кочкор вальс» болчу, Кочкордо келе жатсаң болчу. Буну да өзгөртүп алды. Тиги жактан ташап дегенде өзгөрттү. Бишкектин бульварына, Молодая гвардияга жакындайлы деп, Жаштар бульварын айтып койдук ошол. Убакыт да турмуш сыяктуу эле өзгөрөт, бирок эң маанилүүсү муундан муунга сакталып келет. Ал бизди бактылуу кылат, ал бардык учурда бар жана дайыма эң баалуу болот. Алия — ар бир үйгө жылуулук жана камкордук. Жигиттер, өзүңөр жөнүндө айтып бергилечи, Музаман тобу жөнүндө. Эмне болуп топ түзүлүп калды, кимдин идеясы жана башка келесиздер? Негизи 2010-жылы түзүлгөн Музаман тобу. Биз анда экинчи курс бала экенбиз, студент экенбиз. Кайсы жерде? Азыр деле балабыз анан. Искусство институтунда, Бибисара Бейшеналиева. Ал убакта институт болчу, азыр университет болуп калды. Ошол жерде музыка факультетинде окуганбыз, музыкальный факультет, ОХТ деп койчу, азыр МИФ болуп өзгөрүп калды. Музыкальный? Иә. Эмне болуп калат ошондо, МИФ? Музыка, илимдер. Искусство факультети. А, искусство. Илимдер деген там. Музыкалык искусство. МИФ деген эле катуу го. Стиральный порошок. Жакында эле өзгөрдү да. Анан ошол жерде окуп, жатаканада жашап жүргөндө ошол жактан түзүлгөн. Биринчи «Ата журт» деген чыгарманы ырдап, ошондон кийин барып съемкаларга баргандан кийин, ай, үчөөңөрдүн аттары бар, негизи элдердики оф болуп бүтөт эмеспи, мисалы. Фамилиясы? Мисалы, Уулу. Тариэлдики Токмергенов Тариэл, кыскараак болот да. Биздики Мамырбай уулу, анан Алымкул, анан кийин Мукамбет уулу болуп, үчөөңөрдүн атыңар титрга батпай атат дегенден кийин, андан көрө бир топ түзүп албайсыңарбы деген сунуштар болду да. Фамилия батпаган үчүн же өзүңөр батпай жатты? Анда эме болчу, кымчап эле мындай. Андан кийинки окуяда бул. Кыз кес деп коебуз. Ошондой кезде өткөнбү, э? Кыз кес деп коебуз. Ошентип түзүлгөн да Музаман тобу деген. Кыйынчылык мизин кайрап турган кезде, абалыңды көрүп досуң басып кетсе, таң калба. Чыныгы дос калтырбайт сыздатып жерге, ошондуктан ойлон, досуң чанда тезде жаңылба. Байлык үчүн досун саткан кан достор бар, кайгы үчүн бирге таткан жан достор бар жалганда. Досумун жер тоңкоруп күйгөндөр бар, досумун деп ишин кайрап жүргөндөр бар артыңда. Акыркы күчүн берип намысы үчүн, кан досуң турса күйүп аябай күчүн, бабаларың бизге айтып келген. Жашоо турмуш ачуу тузун көргөзсө да, сен, досум, жалгыздык жолду тандаба, жаңылба, досум, жаңылба. Мындай. Өзүңөр жөнүндө эми кыска, Тариэл, өзүң каяктан болосуң? Чачты тарапты го. Эң стильный сен экенсиң. Чүйлүкмүн да. Билип калды ушул жерде, чүйдүкмүн да дейт. Чүйдүн? Чачты мына азыр өсүп келатат, кудай буюрса да, бир 3 айдан кийин буяка жана самурай деген прическа бар го, могу байлап, бир түйүп байлап алат го, ошондой байлап алайын деп атам. Анткени мындай прическа күндө эле жууп эле бир жактарга барыш үчүн прическа жасап, а тигини бир байладың, бир жума байлап жүрө бересиң, зато прическа. Элис Абдыжапаровдой болуп, э, экөөбүз байлап алат го кээде. Жубайт. Жок, аныкы үстү жок го дейм байкеники, могу бар жагын байлап алат го, мен бүт эле байлайм да, маңдайдан бери тартып келип туруп. А бул го прическа жөнүндө, өзүм жөнүндө. Азыркы прическаң эмне деп аталат мисалы? Бул ошо Келечекте. Келечектеги самурай деп Э? Келечекте самурай, азырынча Самат Дөрөтбаков. Азырынча ошондой болуп калды окшойт. Чүй областына караштуу Кемин районунун Орловка шаарчасынан төрөлүп, ал жерде 4 жашка чейин болуп турмун. Анан 4төн 12ге чейин Бишкекте окуп, Бишкекте өсүп калдым. Анан кайра барып Орловкадан бүтүп келдим да. Мен, элдер бир эле мектепте окуп бүтүшөт го, мен төрт мектепте окудум. Эми жашоо шартка байланыштуу көчүп, жакшы жашоону истеп көчүп жүрө берсек керек да. Ата энең мененби же өзүң? Ата энем менен, өзүм. Мектепте убакта каяка көчөсүң? 4 жашта батар эл окуп кеттим шаарга деп. Ошол жалпы жолунан атым жөнүм Тариэл Токмергенов Жумакадырович. 1990-жылдын 16-апрелинде жарык дүйнөгө келгем. Жаш элебиз. Бир аялды башкарып баштадым жарым жылдан бери. Жаңы турмуш куруп, ошол кандай болот экенин көрүп, рахмат, ошол. Аракеттин үстүндөсүң. Буюрса, кел ал. Мен Талас облусунун Кара Буура районунун Шекер айылынан болом. Мен дагы ошол Төрөкай Айтматов орто мектепте, ошол айылда окуп бүткөнмүн. 11-классты бүтүп, 2008-жылы борборго келип, Бибисара Бейшеналиева атындагы искусство институтуна тапшырып, ошо бир эле жерден бүткөм мен, көчүп көчпөй эле. Жакшы, кел, Аксай. Бүттүң да? Бүттүм. Өпкө чалыш, бирок таластардын эң мактанбаганы эле бизде Алымкул болуш керек. Эң мактанбаган? Мактанбайт, мындай таластык деп ойлобойсуң да. Ошондой эле бар экенби, э? Бар, именно. Могу Алымкул. экөөнүн жанында мен дем албай калам. Жок, биз көзү чочуп жүрөт, анан Талас жакка барганда эле тырлары сразу кетет, сразу. Э, ачылабы? Ачылат. Уй. Ла, Талас облусу дегенде менен өткөндөн кийин эле. Аркадан кирген. А? Кенен башкача. Өпкөсү көппү? Мен болсо эми эки мекен деп коеюнчу, кичи мекен. Негизи Токмоктон чоңойгом. Анан өскөн, туулган жерим Ат Башы, Талды Суу айылында. Андан кийин бери көчүп келиптирбиз, биз деле ылдый түшүп келиптирбиз. Жакшы жашоону истеп. Жакшы жашоо Тариэлден кем экенбиз. издеп, ылдый Токмок шаарчасында Жаңы Турмуш деген айылдан чоңойгом. Ошол жактан чоңоюп, ошол жактан өсүп, анан кайра 11-классты кайра Ат Баштан окуп келгем чоң атам колунда. Кичине тиги высокогорье деп, тиги аттестатың жакшы, бияка келип жакшы тапшырасың дегендер бар. Мына ОРТби? ОРТнын айынан Ат Башка кетип калган. Высокогорье, ал жерде балл кичине азыраак алсаң эле өтө бересиң да бюджетке. Ушундай да. Сен да ошондойбу? Жок. Орловка. Анан ошентип бияка келип, ошол чогуу окуп калдык. Бияктан чогуу окуп калып, ушундай чыгармачылык чөйрөдө жүрөбүз. Жакшы, биз дагы 90-жылкы болобуз. Ай? Айым июнь, булардан кичүү, жайында. Көкүрөк күчүгүбүз. 2 ай, 2 ай туруп айырма бар, э? Ооба, анан үй бүлөлүүбүз биз дагы. Эки кызым бар. Жакшы. Өсүп атышат. Алымкулдун арты мен, менин артым Аксай деп коебузбу, анекдоттой болуп. Канча ыйык накыл сөздөр бар, кырк чачулуу дешет кыргыздар. Кичүүлөрүн ызат кылып, улуу сыйлаган биздин кыздар, адептүү кыздар. Күлкүлөрү шылкылдаган тоонун булагы, биздин кыздар эң сулуу кыздар. Кыздар, кыздар, кызыксыңар, гүлдөй назик, гүлдөн сулуусуңар. Кыздар, кыздар, кызыксыңар, гүлдөй муздак, гүлдөй ысыксыңар. Кыздар, кыздар, кылыктуулар, гүлдөй назик, гүлдөн сулуусуңар. Кыздар, кыздар, кылыктуулар, кээде муздак, кээде ысыксыңар. Кыздар, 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 кылыктуулар, гүлдөй назик, гүлдөн сулуусуңар. Лай ла ла. Ушундай да. Кээде муздак, кээде. Кээде муздак, кээде ысык. Качан муздак? Кээде кайнап. Ташыппы? Бизден Тариэл негизи аябай чүйлүк эмеспи? Аябай чүйлүк. Төртүнчү класстан кийин шаардап калган. Аябай чүйлүк деген барбы? Так жүрөт да. 00 келем да. Бирок дайыма байпагын унутуп келет. Анан сахнадан бутун бүкпөй басып жүрөт мындайчы. Майкл Джексон болсун. Ооба. Көрүнүп калат да томогу. Ушундай кызыктуу учурлар болот. Болду беле, носки жок чыккан? Эми Же кандай? Же ал мода беле? Жок, эми ошону мода кылып алайын деп атам. Азыр носки жок мода болуп атпадыбы? Элге түшүндүрүп койсун да. Ошо эмкиден кийин носки унутуп калганда мода деп койгонго жакшы экен. Жакшы болду да эми носки жок. Эми эмне болуп, бир жолу площадьте концерт болуп, анан кийин баягы жайында болуш керек эле. Костюм баягы жайында шлепка менен жүрө бересиң, сланцы менен жүрө бересиң, носки жок. Костюм Анан шым мен бар. Костюм шымды машинага илип койгом. Келип туруп эле кийинсем эле носки жок. Тепкичтен чыгып баратканда баягы көрүнүп калбасын. Эми эл го алыстан көрбөйт, баягы эр жакта турган ырчыларды эле сынап койбосун деп, баягы бүткөй басыпчы носки бардай киши көрүнүп калган да, өйдө лестница менен чыкчак. Мындай да. Буту ооруп аткан. Мындай көтөрүп чыгарып койду эле эки жагынан. Курду унутуп калган күндөр көп эле болот го андай. Курду унутуп каласың. Анан бир жолу такыр эстен кетпейт да, ошол «Махабатым» деген жаңы ыр жазып, ошол Бакыт Которбаевдин ырын жазып, анан Жапжаң чыгарма чыгардык, жаздырдык. Башталып аткан. Андан кийин Манаска университетке ырдап бергилечи деп чакырып атпайбы. Анан жаңы чыгармасы «Ата журт» менен, анан эмени «Махабатымды» ырдайлы деп барып, анан кийин сахнадабыз, кадимкидей эле үчөөбүз тең. Эми жаңы чыгып жүргөн кез, ыр башталды кетти, «Махабатым» деген тим эле. Тариэл Биринчи башталат. Тариэл баштайт. Көздү жумуп алып. Көздү жумуп алып, образда. Ачкичтен. Ал кезде очки тагынганга жетчү эмес ал кезде. Носки жок. Уят болчу очки тагынган. Азыр Баштап болсо эле биринчи куплет баштайт, анан экинчи куплет мен баштамакмын. Анан мен ушундай бир эметип тура бериптирмин да, ойлонуп. Ойлонгон. Ойго батып. Образдан чыга албай отуруп. Андан кийин эле мени караса, мен жокмун, ыр кетип Ыр атат. кетип атат, микрофон төштөп турат. Сен чыга элек белең? Жок, үчөөбүз эле сахнада турабыз. Жалдырап турабыз, ыр кетип атат. Бул ырдап атат, анан мен ырдамакмын. Мынтип көзүмдүн кыры менен карасам, Аксай турат момундай эле, уже могу кебитте уже кетти да. Түшүп калган. Микрофон төшүмө кармап алып, мен ырдап атам го. Анан ал бүттү, эл аябай кол чапты. Анан кийин келип кийинип качып кетели деп атабыз да, эми бирөө жарым келип айтып ийбесин депчи. Чыгып келатсак, бир эки кыз келип туруп: «Эй, байке, жанагы ырыңар аябай сонун экен, бирок фонограмма ырдадыңар э», — дейт. Ошондо Эчтеке дей албай эле, анан кийин «О» деп, анан кийин. Негизи аябай эле уят эле да. Анан уят болгонбуз, анан бирок өзүбүзгө ушундай сабак болгон жаман. Бирок негизи үч кишиники ушундай жаман да, бир Бири бириңе ишенип туруп каласың билбей да. каласың да, кайсы жерден ким эле деп туруп, анан ушундай бир такалып каласың. Же үчөөбүз тең үч маалда үч микрофон тең мынтип кармап калабыз, ким баштайт депчи. Ошондой. Негизи кайсы учурларда мындай жандуу ырдайсыңар? Көбүрөөк жандуу го дейм. Жок, азыр жандуу эле бүт эле негизи. Ошону айтам да. Жандуу эле ырдайбыз. Кайсы жерден, кандай учурларда? Жок, мындай болуп фонограмма? калат: бир микрофон иштейт, калган микрофондор иштебейт да кээ бир барсаңчы, анан Келип тойдо бир радио, бир штурмовой калат анан. Жок, Алар дагы эме, музыканттар да түшүнүп калган да, калганы бирөө иштесе болду, калганы кукула коюп коет да. А и так эле ырдай ырдайт депчи, ошол түшүнүп Анан калып барып эле кеткен. сурасаң эле «Жок» дейт. Анан бир микрофон үчөөбүз монтип оозду такап да ырдаган күндөр болду, мындай туруп алыпчы. Анан ал аябай жаман көрүнүп калат экен, андан көрө жакшы көрүнүп кукланы кармап алып. Фейста миниатюрный отуруп, анан батыш. Толтура эле болот андайлар. Биздин 2016-жылкы аябай хит болгон ырларыбыздын бири «Садагаң болуп кетейин, дадагам» деген. Туурабы? Караңгы түндө калганыңда, караңгылап адашканыңда, кара короз кыйкырганга чейин караң болуп турсам сонунда, кый короз кыйкырганга. Кыйкырганга чейин, кыйкороз да кыйкырганга чейин. Мен сүйөмүн деле, сен сүйбөйсүң. Дадагаңа болуп эле кетейин. Мен сүйөмүн деле, сен сүйбөйсүң. Да, ой, да, о, дадагаңа болуп эле кетейин. Дүмүрлөргө чалынарыңда, мүдүрүлүп жыгыларыңда, жүгүрүп барып жаныңа да сүйүп бере турсам сонунда. Мүдүрүлүп жүгүрүп жетейин, мүдүрүлүп жүгүрүп жетейин. Мен сүйөмүн деле, сен сүйбөйсүң. Дадагаңа болуп эле кетейин. Мен сүйөмүн деле, сен сүйбөйсүң. Да, ой, да, е, дадагаңа болуп эле кетейин. Эй, ыйына бересиң го могу жерден. Аккордеонду шашканын бийлегенди айтпай эле. Клиптеби? Суу көтөрүп чакаларыңа, бейкапара келатканыңда, ала дөбү тап деп чочуткандай, баптаба турсам эле сонунда. Аптайын. Аптайын. Мен сүйөмүн деле, сен сүйбөйсүң. Аппак таңың болуп эле атайын. Мен сүйөмүн деле, сен сүйбөйсүң. Ода, ода, одадагаңа болуп эле кетейин. Мүдүрүлүп жүгүрүп жетейин, мүдүрүлүп жүгүрүп жетейин. Мен сүйөмүн деле, сен сүйбөйсүң. Дадагаңа болуп эле кетейин. Мен сүйөмүн деле, сен сүйбөйсүң. Да, ода, ода, да, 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 дадагаңа болуп эле кетейин. Алда эмеде үйрөнүп алгам. Ырдын текстинде бар да алда, э? Ошол текст жакшы экен. Элдер көрүп алып кечирип коюңуздар, э, мен жакшы эле адекватный эле балам, кээде ушундай настроение жакшы болгондо деп эмне кыласың. Эме, келинчектериңер жөнүндө, жубай. Жөн эле койбойлу. Кайсынысыныр? Тамашалап айтып койсоң, өмүр бою тагы тамаша келинчегим, тамаша. Келинчегим, э? Досум деген, досум дегенде. Актан баштады. Коркобаштан байганы, коркобаштан. Мен негизи Нарындын күйөө баласымын. Нарында. Аксайга күйөө болуп туруп. Аксайга күйөө болом. Келинчегим дагы ушул чыгармачылык чөйрөдөн, ошол мен окуган эле окуу жайдын актердук бөлүмүн, актер чеберчилик бөлүмүн бүткөн. Учурда ошол университетте иштейт. Айтор жогорку билимдүү дечи. Айтор жогорку билимдүү, анан ушул чөйрөдөн да, өзүбүздүн чөйрөдөн. Ошентип ошол университеттен таанышканбыз, жатаканадан. Ошол жерден башталган баардыгы. Тамга тааныйт. Тамга тааныйт, анан деп коебуз. Анча мынчасын билбегендерди үйрөтүп атабыз. Ошол баш кошконубузга 4 жыл, 5-жыл кетип атат. Пока что жаңы эле деген. Ошондой бактылуу үй бүлөбүз бар. Кызыбыз бар ортодо, Айбике деген. Сүйөм. Сүйөм деп токтоп калдым. Жок, сүйөм деп биякта карап ойлонуп кеттим. Сүйөмбү же сүйбөймү? Деп айта албайм. Сүйөм жакшы болот. Эми жакшы эле. Так, келем. Карел, чыдабай атып эле. Сен сүйлөп атсаң, сөз талашып эле. Ооба. Өзү айтып берчи. Жаңы да чыдап айтпайбы ошо. Меники деле тамга тааныйт. Идиш жууйт, тамак жасаганды билет, жакшынакай. Сүйөм. Өзү Чүйдөн, мен Чүйдүн Ысык атанын күйөө баласымын. Эме Манас университетинин кайнагасы деген. Бүткөн коммуникация факультетин. Бизге жакын эле сферада. Өзү анимация жасайт, мультфильмге жакын. Ким, эме, келинчегиңби? Э? Аниматор. Жакшы, анимация. Ошол, буюрса, келечекте жакшы бакубат жашоо курабыз деген үмүт бар. Болсун, болсун. Кел, Аксай. Биздики, кудай буюрса. Эң биринчи сен үйлөндүң окшойт, э? Жок. Мен үйлөндүм. Экөөбүздүн аралыгы бир эле ай. 10 күн негизи. 10 күндө ошондой биринчи үйлөнүп кеткен. Негизи пландаган мен болчу. Бул үйлөнөм деп жүрүп, убакытты кармап эле үйлөнбөйт да. Анан кийин ал бул. Бул үйлөнүп алса, дружка ким болот деп сен үйлөнүп. Ошол Талантбек, кыз Айчүрөк деген келинчек. Мен сени сүйөм деп койчу. Мен сени сүйөм, шашпа, мен сени сүйөм деп коет. Батышта. Токтогулдан, ошол токтогулдук кыз болот. Ошо биз чөйрөдө эле, кайрадан эле биз искусстводон эле студент болуп. Ырдайт го дейм, э? Жок, бийлейт. Бийлейт. Макул болуп, Айчүрөк менен Токтогулга кетпейсиңби деп коесуң. Ошо бийчибиз. Негизи биз келгенде үчүнчү курс болгондо, ошо биринчи курс болуп келгенде эле, ошондо эле шап кармагам. Тумча белинен. Тумча белинен кармап туруп эле кое бергенбесин бешинчи курска чейин. Кармап алып туруп, анан бийлей бер деп койдум. Азыр, кудай буюрса, жакшы. Кетти. Ачылган гүлдү көрсөм, аны сендеймин. Сени эстеймин. Жаңырган айды көрүп, аны сендеймин. О, гүлүм, сынайсыңбы биздин сүйүүнү? Сагындым, саргайдым го, неге келбейсиң? Алты тонун тескейи, алты кушаны эңсейби? Алсырадым, аздым го, алтыным эрте келбейби? Алсырадым, аздым го, алтыным эрте келбейби? Жети тонун тескейи, жети кушаны эңсейби? Жетимсиреп калдым го, жейреним эрте келбейби? Жетимсиреп калдым го, жейреним эрте келбейби? Өзүңдүн максатыңа эми жеттиңби? Өзүңдү биротоло менден кеттиңби? О, гүлүм, кыйнадың го мени мынчалык. Же, гүлүм, сагындырып келем дедиңби? Тогуз тонун тескейи, тогуз уланы эңсеби? Томсоруп калдым го, то гүлүм эрте келбейби? Томсоруп калдым го, то гүлүм эрте келбейби? 30 тонун тескейи, бугулар аны эңсейби? Булугуп калдым го, булбулум эрте келбейби? Булугуп калдым го, булбулум эрте келбейби? Ваппарам, ваппарам. Алты тонун тескейи, алты кушаны эңсейби? Алсырадым, аздым го, алтыным эрте келбейби? Алсырадым, аздым го, алтыным эрте келбейби? Жети тонун тескейи. Жети кушаны эңсейби, жетимсиреп калдым го, жейреним эрте келбейби. Жетимсиреп калдым го, жейреним эрте келбейби. Алсырадым, аздым го, алтыным эрте келбейби. Томсоруп калдым го, тогүлүм эрте келбейби. Батаңызды бериңиз, биз аттаналы. Жол узак, менин көлүгүмдө минип кет. Баткам, жорго дайын болду. Каяка? Үйгө, Алайга. Кыскасы, балдар, бизде Алия соода маркасы бар. Ошондо силерге белектер. Азыр Спагетти. Кандай кылсак? Алия дейт. Мындай эки экиден да. Эки экиден да, газетеден. Могу сага мындай. Арыктай албай атасыз, сиз кесип. Жебегилесиздер. Балдарыңар жесин. Мындай карматты. Кана. Рахмат. Белек алганында кандай сонун, э? Бул сага. Беш бармак жеп эле жакшы болуп турбайсызбы, э? Аэропортко барып каласыңар. Ошко учасыңар, балким Москвага чогуу учсаңар. Жорго такси деген биздин өнөктөшүбүз. Аэропортко акысыз жол жүрүү. Чакырып туруп эле биз Музаман тобу деп туруп. Үч кишиге, э? Колдонсоңор болот. Бир жолу барып. Үч кишиге бир машина да. Чогуу барсаңар. Үч машина айдап болуп барбайбы? Жакшы, жакшы, рахмат. Өзүңөр машинеңерди эме тартып койсо билбейм. Рахмат. Анан Арно деген долбоор бар, бул жана жылдыздардан видео куттуктоо. Бул силерге үч купон. Муну жоготпош керек. Бул купон жардам менен Кубанычбек Сатаев байкеңер, мына эме Алымкулдун байкеси. Акысыз силерди видео куттуктоо менен куттуктайт. Мисалы, сенде үйдө туулган күн болсо, ушул чалып туруп Кубаныч Сатаев ошол видео куттуктоо менен куттуктайт да сени. Куттуктап коесузбу деп. Бесплатно. Биз деле, а биздин туугандарыбыз. Тууган, вот, сен заказыңан, сен заказыңан. Бир жолу, э? Бир жолу. Бир жолу, э? Ырдап берет ырларынан. Эки. Чоң рахмат. Ошол бул корзина өзүм эле алып туруп коеюн, э. Ата журт, э? Кайсы жылы чыкты? Кайсы жылы ырдап чыктыңар? Ошол эң Ушул биринчи. чыгарма менен баштаганбыз да негизи Музаманды. Негизи Музаманга чейин эле бул чыгарманы биз жөн эле үчөөбүз ырдап көрбөйбүзбү ушул ырды деп. Шамши Көтөбаевдин ырын эч ким ырдай элек, могу ырдасак кантет деп ошентип чыккан да негизи. Тиги клип кайсы тобу бар экениңер? Тобдо жүрөсүңөр. Бул деген биздин өзүнчө бир окуядай. эме тоолор кобак, э? Суу сактагыч Орто Токой суу сактагычтын жээгинде, прям наркы эмесине түшүп тетиги Тамамына чейин сайын. Наркы сайдын наркы бетинен, жээгинен тартылып, аяктан тым эле шамал аркырайт. Январда тартылган. Январь айы. Баягы биз мындай болгон да, вертолеттон түшүп, жанагы кинодогудай үчөөбүз түшүп, жанагы пальто монтип басабыз, вертолеттон жанагы мынтип учуп кетсе, биз монтип жай эме кадр менен келип атсачы, боктун кандай жок таяктанчы. Вертолеттон түшсөк, борон чапты деп камера менен кошочу, жатып алган. Тиги бала, дос балачы, жанагы Улук Абдыжамилов, ошол эле тартты да анан. Жерде жатабыз да. Жакшылап алып тартат, иши тарта албай атып, ошол бир толгондон бир кадр эле баягы калып калган да. Бирок аябай жакшы тартылган клип, аябай сонун тартылган. Бирок эң кызыктуусу ошо вертолет менен да. Ушул жер менен эфир бүтөт, кудай буюрса, ушул ыр менен. Айта турган сөзүңөр болсо, айтып тургула. Отчет этип. Ар дайым элибизде тынчтык болуп, согуш болбосун, элибиз өнүгүп, өсүп дегендей, өнүгүүнүн жолунда жүрө бер. Кыргызстан, алга! Кыйын үшүрсүн, кышта катуу борон уруп, кар уруп, суугуңду өз мойнума алайын. Из карайын, токтой турчу, ата журт. Жол карайын, токтой турчу, ата журт. Жазда башка жел тийбесин, абайлаң. Көпкө турбас мобул турган сур булут. Бүт дартыңды өз мойнума алайын. Сен ооруба, мен ооруюн, ата журт. Сен ооруба, мен ооруюн, ата журт. Сен ооруба, мен ооруюн, ата журт. Күндөр жаман, кырсык салып кетпесин. Наалат келип, ат тизгинин шарпып, азабыңды өз мойнума алайын. Из карайын, токтой турчу, ата журт. Из карайын, токтой турчу, ата журт. Жазда башка жел тийбесин, абайла. Көпкө турбас мобул турган сур булут. Бүт дартыңды өз мойнума алайын. Сен ооруба, мен ооруюн, ата журт. Сен ооруба, мен ооруюн, ата журт. Сен ооруба, мен ооруюн, ата журт. Жазда башка жел тийбесин, абайла. Көпкө турбас мобул турган сур булут. Бүт дартыңды өз мойнума алайын. Сен ооруба, мен ооруюн, ата журт. Сен ооруба, мен ооруюн, ата журт. Сен ооруба, мен ооруюн, ата журт. Негизи жакшы ыр да, негизи сонун ыр. Ар бир ушул ырды ырдаган сайын тим эле жүрөгүң тим эле козголуп, ойгонуп кетет да кадимкидей. Азаматсың.